Ya 2018 yılı fevral ayında bolçu. Özüm çüldürümün aydan tünü boyu oğurup çıktım. Korkunun apam çürüğüm karmalıktım. Tanı tarı menin beni balinsağa alıp geldi. Oşendip kayığıga batkan apam bir tuğandarımdı çakırdı. Ağam tez de jetip geldi. Artından iki ejemde çurkay gelişti. Балам, мени уккула. Эгерде Умид ага жүрмөнүн ичинде донор тапсак, ал башка жашай албайт. Кандай донор? Билесиң, анын бөйрөгү өрүп жүрчү, анын эки бөйрөктөн шамалдап иштей калыптыр. Мен бөйрөгүмдү кыз үчүн бере албайм. Мен эркек кишимин. Үй бүлөмдү багышым керек. Апа, мен бере албайм. Мен келечекте кынчадан-кынча пландарды куткузуп койгом. Келечекте эне болушум керек, апа. Балдарынын өз бир туугандарына кылган ишин көргөн апам. Балдарыма бүт нерсени берипмин, бирок мээримдүүлүк эмне экенин үйрөтө албапмын деп өкүндү. Мен донор боло алат экем. Бирок сиздин бир эле бөйрөгүңүз иштейт экен. Азыр аны кызыңызга берсеңиз, сиз жашай албайсыз. Макул, мен баарына ыраазымын. Мен кызым үчүн баарына даярмын. Болгону кызым жашасынчы. Ошол күнү мен бир бөйрөктүү болгон болсом, бирок жалгыз гана жүрөгүмдү чоготкан экенмин.